Салам баардыгыңыздарга, кымбаттуу катталуучулар! Бүгүн 20-сентябрь 2020-жыл, күнгө жекшемби. Жилеттер катарындамын, Европа биринчи ряддамын. 54-контейнер, жилеттер рядындамын. Ке, бааларын. Мына узундардын баардыгы 1800, мыналар 2300 шарфтары мененчи. 1800бү узундар? Узундары. Шарфтары менен канча? 2300дөн. 2300дөн экен. Производство? Бишкек. Бишкек. Трикотаж. Бишкек трикотажы. Качестволору кандай? Качествосу жакшы, трикотаждын материалдары да белорусский жиптен токулган. Белорусский жиптен токулган, аха. Размерлери кандай? 48ден 56га чейин, 58ге чейин болот. Бир экөөнүн алып көрсөтчү. Мыналар мисалы. Здесь сядь. 48, бул 48-размер, эң кичинекей. 48. Жемчугтар менен, мындай расцветкалары бар. 55 000. Мынакей, көрүп алыңыздар, расцветкалары бар экен ар кандай. Мына калың, азыркы сезонго мындай молочный цветте, бордовый, кара, бежевый, кирпичный цветтер, жашыл. Мынакей, расцветкалары. Эң жогорусундагы ичи полоска кандай, кичинекей размерби? 48, 48 размер. 48. Ошонун чоңу барбы, жокпу? Анын размери жок. Мурунку жылкылар, мыналар жаңылары. Мыналар жаңылар. Жаңы качан келди, жакында эле? Жаңылар, быйылкы модельдер. Быйылкы модельдер экен мына мен көрсөтүп аткан. Байел. Эмне деген? Байел. Байел. Байел булар. Байел деп, жаңы. Мыналар да жаңы келди, жемчугтары менен, эки расцветкасы бар. Канча булар? 1300дөн. Мыналар 1300дөн, кыскалары. 1300дөн дейт кыскалары. Узундары да барбы, э? Узундары наркылар болчу ошолорго. Мыналар канча? Булар да ошо, кыскалар баардыгы 1300дөн. Кыскалары баардыгы 1300 сомдон экен, мынакей. 1200дөн. Бүт баары Бишкекпи? Бишкек. Бул бир канча? миң эки жүз. 1200. Мына? Ал 1300. 1300, мына тыгыз Мына токулган. Накидкалар бар, узун, 950ден, төрт расцветкасы бар. Накидкалар 950, төрт расцветкасы менен. Размерлери бар. Мындай жилеттери бар. Бери алып көрсөтсөңөр. Жилеттери бар. Кайсы накидкалар? Мыналар жакшы экен, э. Ушулар жиби белорусскийби? Булардын дагы түлөбөйт, э? Ооба, түлөбөйт, качествосу жакшы. Үч расцветкасы бар. 650ден булар. Анан мындай жемчугтары менен бар. Булар дагы 650, үч расцветкасы бар. Үч расцветкасы, 650 сом. Новинка, э, булар дагы? Ооба, новинкалар. Дагы көрсөтчү наркы четтеги. Мыналар бар 850ден. 850. Молодежныйлар барбы ушулардын? Молодежный жок, мынага окшошторунан. Мына сестренкама ылайыгы барбы, жокпу? Мына жок, андай чоң. Три четверть жеңи жокпу? Мыналар дейсиңби? Кайсы, ушуларбы? Ошолор бар, анан мыналардан бар, мынага окшоштордон. Мындай розочкалар менен бар. Канча дедің бааларын дагы? 850ден булар. 850дөн экен. Розница. Розница да булар. Сен розницасын айтып атасыңбы? Розницасын айттым, ооба. Мыналар 850ден. Кайсылар? Бир экөөнүн алып көрсөтчү бери. Бул калыңы. Калыңы, мына сезонго, э? Ооба, мындай гүлү менен бар. Анан Ооба, ошондой. мындай гүлү менен бар, кемпирлерге. Мындай жемчугтары менен бар, 950ден. 950дөнбү? Расцветкасы мындайлар бар. Мындай расцветкалар бар экен, көрдүңүздөр, э, мына расцветкалар. Эми башка? Бул жака мындай азыркы кыздарга, келиндерге кие турган мыналардан бар, 2200. Мыналар бар, 2800дөн розницага, үч. Дагы бир темныйраак расцветкасы бар, баклажан. Мыналар да 2200дөн. Мыналар 3300, үч, төрт расцветкасы бар, азыр көрсөтөйүн. Канча Төрт булар? расцветкасы бар, 3300 розницага. Розницага. Мыналар канча? 1300дөн. 1300. Ушу жилеттердин дагы кандай эмелер бар? Мына кардигандарды көрсөтчү. Кардигандар, булар молодежный, капюшону менен мындай. Сонун экен, а? Канча сом? 1800дөн, мындай аркалары. 1800 сом экен. Түшүрүп беребиз. Аларды айта бер. Булар да 1800дөн. Башкачараак экен, а мына? Фасону башкача бунун, мындай. Бул деле капюшону менен, мындай узор менен. Кыргызстан, а бул дагы? Бишкек производство. Жиби жакшыбы? Жиби белорусский. Мындайлар бар, мындай жемчугтар менен, мындайлар дагы. Мыналарды көрсөтчү. Мына оштон и мындайлардан бар. Мында расцветкалар бар, мындай цвети, мындай цвети бар. Көксү, жашыл. Бул калың. Калыңдарбы? Калың деле, ценасы 1800дөн. Мынага окшоштордон бар. По 1800 сомов. Да. Производство Кыргызстан. Мыналардан бар, 1600. Мында расцветкалар бар, три четверть. Мынаныкы три четверть, мунуку узунураак. Мыналар Балалар. бар. Бери алсаң. Бул плащ сыяктуу, калың, узун, анан жеңдери мындай. Канча сом? Булар 2300дөн, түшүрүп беребиз. 2300. Трикотаж. 2300. Трикотаж. Дагы башка модельдер Мунун барчы? расцветкасы бар. Кандай? Ушулар эле да, ушулар эле. Ана тигини алсаң. Мынаны? Ошолорду көрсөтпөдүң, э? Буну көрсөтпөдүм. Канча булар? Ошо 1800дөн булар. 800бү баары эле? Мындай расцветкалар бар экен, э? Мындай Бордовый, расцветкасы бар. А мындай серый. Мындай фасондо, мына алды башкача. Мына эки расцветкасы бар бунун, ошо. Мына ошолор да новинка? 1700дөн булары. 1700 дейт. Орнамент менен мындай 1800дөн бар. 1800, 1800. Кана? Распродажа болуп атабы? Распродажа, 700 сомдон. 700 сомдон. Мунун размерлери бар. Бул накидка, калың, мындайынан бар камзирлерден. Бишкек трикотаж, бул деле 400 сом. Распродажа болуп атыптыр да. Распродажа кылдык. Мыналар бар, узундар да, 400 сомдон кемзир. 400 кемзир. Эң кичинекей размер. Ушулбу? Чоңдору жок, э? Чоңдору деле бар. Барбы чоңдору? Ушул. Ошо. Анан бир сыйра азыр коеюн дагы. Кайсы региондорго жөнөтөсүңөр? Баткен, Алай, Жалал Абад, Ноокат. Ош, Жалал Абад, Баткендин бүт райондоруна, Кыргызстандын түштүк регионуна жөнөтүшөт экен. Урматтуу катталуучулар, номерин. Описанияда болот, заказ кылсаңыздар, жөнөтөм. Теманын жанында кичинекей стрелочка бар, ошону бассаңар, ачылат. Каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар, заказ бериңиздер.